Бүгүн кезек узунураак көрүнөт. Ооба, айыл чоңойгондон чоңой эле баратат. Суусун 5 саат эле беришет. Айыл өкмөтү негизи эмнени карайт? Мен бул жактамын. Бул маселе боюнча айыл өкмөттө бир ой бар. Келгиле, коомдук угууларга чогулалы, маселени чогуу тактап, айыл өкмөтү планын карайлы, чечели. Кандай дейсиңер? Биз киреше жана чыгашалар боюнча чогуу чечим кабыл алдык. Натыйжада электроэнергиясы үчүн төлөөгө кошумча каражат пайда болду. Эми насостор үзгүлтүксүз иштетип, суу берүү токтотулбайт. Жакында ар бир үйгө суу киргизебиз.